Биринчи курултайда делегаттар козгогон социалдык маселелер арбын болгон эле. Президент Садыр Жапаров коррупцияга каршы күрөш үзүрүн берип, мамлекеттик казынага жыйналган салык жана бажы төлөмдөрү 2-3 эсе көбөйүп, социалдык объектилер арбын салынып жатканын айта кетти. Коррупциянын айынан мамлекетибиз дээрлик 30 жылдан бери өнүккөй, белгилүү ар бир адамдар гана байып, карапайым көртүрлүгү менен эле күнөкөр келген. Азыркы учурда коррупцияга каршы иш-чаралар катуу жүрүүдө. Миллиарддаган акчалар мамлекеттик казынага кайтарылып жатат. Бул жаатта күч органдары, анын ичинде улуттук коопсуздук комитети өзүнүн жумушун жогорку деңгээлде аткарып жатканын баса берет. Курултайга жер-жерлерден 700 делегат шайланып келди. Анын ичинде Россия, Казакстан, Улуу Британия сыяктуу чет өлкөлөрдөгү кыргыз диаспораларынын өкүлдөрү да бар. Жана биздин экологияны сакташыбыз керек. Биздин кыргыз жерибиз жана сиз айтып кеткендей, бейиштин төрүндөй жер. Башкалары бейишти башка жактан күтүп аткандыр. Бирок биздин бейишибиз ушул жерде. Ушул бейишибизди көздүн карагындай сактап калыш үчүн көбүрөөк бул темада курултайда айтылса жакшы болмок. Экинчи элдик курултай мамлекеттин бардык тармагында өнүгүү бар деген мактаныч билдирүүлөрдүн убагында өтүп жатат. Ошол эле убакта эл аралык укук коргоо уюмдары Кыргызстанда жарандык укуктар чектелип жатат деп сынга алууда. Адам укуктары боюнча эл аралык рейтингде өлкөнүн орду артка кетти. Айтмакчы, биринчи курултайда Өзбекстан менен болгон чек ара келишимине каршы чыкканы үчүн камалган жарандык активисттердин маселесин козгоп, бийликке сын айткан делегат кайрадан шайланып келиптир. Азыркыга чейин мына 1 жылдан ашып кетти. Муну чечим кабыл алыш керек эле да. Ошол жерде турган адамдарды ошол бул Садыр Нургожоевичти убагында түрмөдө жатканда колдогон адамдар ошол жакта турат. Ошол ушул курултайда чуркап жүргөн адамдар биздин анан уйгамагына да чыгышты кээ бирлери, калгандарына чыгарып тергесе деп ойлойм да. Элдик курултай биринчи жолу мыйзамдык негизде өтүүдө. Курултай тууралуу мыйзам көп талаш талкуудан кийин быйыл гана кабыл алынды. Бул институт баш мыйзамда коомдук өкүлчүлүктүү жыйын деп каралган. Анын чыгарган чечимдеринин баарынын сунуштама түрүндө гана күчү бар. Ошол себептүү буга нааразы болуп, анын укуктарын чоңойтууну да талап кылган күчтөр бар.